Көпчүлүк өлкөлөрдө биринчи орунду өпкөн арагы турат да. Биздин Кыргызстанда өпкөн арагы экинчи орунду ашказан арагынан кийин. Таракалдык хирургия деген латын тилинен которулганда көкүрөк көөдөн дегенди билдирет да. Ошол көкүрөктүн сыртындагы ошол кабырга, булчумдар, ичиндеги өпкө, жүрөк, кызыл өңгөч, жанагы вилочковое железо деп атпайбы, айры без деп. Ошолор ашказандын лестер деген бир топ бөлүгү ушул көөдөңдүн ичинде жайлашкан. Боордун эти, боордун деген өйдө жактары деген ошол жакта жайлашкан. Ошол көөдөнүн ичинде жаткан, көөдөнүн сыртын каптап турган нерселердин баары бизге тиешелүү да. Именно ошол көөдөнүн ичи сыртындагы жайгашкан органдардын рактары өзүңүздөр угуп билип деле жүрөсүздөр деген ошолордун диагнозун коюу, ошолордун дарылоо жолдору өтө татаал медицинанын направлениелерден деле киришет да багытына. Анан ошол оорулар келип биздин отделениге жатышат, биздин отделениден дарыланышат, биздин отделениден диагнозу кыйын болуп такталып аткандар жатып алып текшерилешет, жаткырып текшеребиз деген кээде ошол көөдөндү ачып ошол жерден анализ алганга чейин туура келет да, ошону такташ үчүнчү деген. Себеби дегенде онкологиянын бир өзгөчөлүгү бар башка медицина направлениясы багыттарына карагандачы. Жана гистология деп атпайбызбы, гистология, цитология деген алып ошону менен тактамай сайын кандай түрү экенин биле албайбыз, а кандай түрү экенин билбей туруп кандай дарылаш керекти такташ кыйын болуп калат да. Өпкөнүн өнөгөт бүтөлмө оорусу бул өпкөнүн дем алган түтүктөрүнүн ичкерип келгенинин эсебинен пайда болгон оору. Башкача айтканда ошол дем алган түтүктөрдүн көңдөйү ичке болуп адамдын өпкөсүнө толук деңгээлде аба кирбей калат. Ал оору тамекинин эсебинен пайда болот. Адамдар тамекини көп жыл тартат, анан ошол тарткан тамекинин түтүнүндө 4000'ден ашык зыяндуу заттар болот. Ошол зыяндуу заттардын ошол түтүктөрдүн ичин мындай жөнөкөй тил менен мындай кыйын кылбай айтканда күйүү пайда болот да. Мисалы биз тамак жасаганда колубузга мындай май тамганда ошол жер күйүп анан шишип болуп чек абыгы шишип анан жарылат эмеспи? Ошондой эле өпкөнүн ичинде майда майда микроскопиялык деңгээлдеги ошол күйүндүлөр пайда болот дагы ошол жер тырык болуп орун алмашат да. А тырык болгон жер өзүнүн функциясын аткарбай калат. Ошондой эле өпкөнүн ичинде көптөгөн тырыктардын эсебинен түтүк бара бара ичкерип ошол дем алуу функциясы адамдыкы төмөндөйт. Чындыгында эле деген алдын алуу бул кандай оору болбосун ошонун диагнозун коюп ошонун дарылоо кеткен психологиялык жоготууларын, финансовый жоготууларын караганда алдын алуу өтө жеңил дагы арзан дагы нерсе да. Муну баарыбыз эле түшүнөбүз. Бирок ошону кандай аткарыш керек, ким аткарыш керек деген суроо туулат да. Деген мисалы биздин ушул онкологиялык оорулар ошолордун ичинен мисалы өпкөнү алып карай турган болсок, өпкөнүн арагын алып карай турган болсокчу деген. Анан кайра эле ушул жанагы бир бизде менталитетте ушундай болуп калган экен деген ушул профилактикага карата болгон иш чараларды ким жүргүзүш керек дегенде эле медиктер жүргүзүш керек дейт да. Анан чындап келсе медиктер жүргүзө албайт, алардын колунда андай механизм жок да. Мисалы ошол жанагыл тамеки чегүү, наспай чегүү, айлана чөйрөнү коргоо, жанагыл азыр айтып атпайбы, Бишкекте абанын составы аябай бузулуп ушул күз келгени деген жыл сайын ушул коңгуроону кагып атышат. Бирок деген эч ким конкреттүү түрдө бир шарттарды, иш чараларды иштеп чыккан жери жок. А медиктерди көрүп атабыз деген мындай иш чараларды рекомендовать эткени менен аны аткара турган, аны контролдо турган эч кандай механизми жок да.
Но елдин барып түшөт. Муну медиктер жасаш керек, мен зарап жасаш керек дейт да. Ошон үчүн биз дүйнө жүзүндө медиктер, анын ичинде биздин кыргызстандык медиктер дагы ошо тамекиге каршы, насбайга каршы, жанагы вредный производство деп айтпайбы? Аларга каршы, экологияны сактоого каршы, түтүндү азайтууга каршы, машиналардын түтүнүн азайтуу ар бирине бизде атайын шарттар, атайын мындайча айтканда түзгүндөчү нерселердин баары иштелип чыккан, берилген бар да. Муну жаңыдан ойлоп табыштын кереги жок. Ошол проблема башкача да болуп атат да. Ошону кантип аткарыш керек да? Аткара турган механизмдер до конца жасалбай атат. Мисалы, биз 2000-нчи жылдардан бери жанагы эл аралык рамочная конвенция деген бар, тамекини чектөө ошонун терс таазирин азайтуу боюнча депчи биз киргенбиз да Кыргызстан. Бурунку кезге чейин тамекини чектөө ошонун зыяндуулугун азайтуу боюнча каралган закондорду кабыл алуу ушунчалык деген карама каршылыктарга деген туш келип деген кыйынчылык менен кабыл алып көп убакта кабыл алынбай созулуп келатат да. Эмне дегенде тамеки бул биздин бюджетке аны сатып алуу, сатуу, ошону өстүрүү, жасоо кандайдыр бир процент жардам алып келет депчи деген. Ошол кезде мен ушул жогорку кеңештин тегерек столунда да, өкмөттүкүндө дагы канча жолу телевидениянын радиодон да айтып баратам да, но башка жагын алып көрбөйлүбү депчи деген. Хорошо. Мисалы тамекини сатуудан, ошол тамекини реализация кылуудан биздин Кыргызстандын бюджетинин ара, наспай баарын эсептеп келгенде бир 5-6 миллион сом түшөт деп, миллиард сом түшөт деп жүрөт. Буга ишенбейм. Себеби дегенде ал жерде тамекинин долясы өтө эле аз болуш керек да. Ошол мин эконом развитиянын айтканына караганда бюджеттин 0.67% тамекинин саткандан түшкөн налогтон түшкөн пайда болот деп айтышкан болчу. Ал бул где-то бир миллиарддын тегерегинде сом да. Ошол жалгыз эле рак, бүт онкологияны алган жери жок, рак өпкөнүн рагын диагностоо, ошого кеткен дарылардын расходун алып көрсөк 20 миллиардка жакын кетет экен. 20 эсе көп болуп атат. Көрдүңүзбү? Ошондо эми бул жерде биринчи класстын баласына айтса деле түшүнүктүү болуп калат да. Эмнеден пайда көп болуп атат биздин мамлекетибизге, элибизге? Тамекини сатканданбы же ошонун зыянынан дарыланганга кетип атабы депчи деген. Анан кээбирлер бүтүп сурап атышат, сиз каяктан алып? Биз эсептеп чыктык. Фармакоэкономика деген оценка деген атайын изилдөөлөрүбүз бар биздин. Бүт дүйнө жүзүндө бар. Биздин Кыргызстанда да өткөрүлүп атат деген. Анан ошондой эсептеп чыгарылган. Анан дагы бирөөлөр мынтип сурайт. А ошончо акча Минздравка бөлүнбөсө каяктан таап атат деп. Конечно, биздин адамдардын, оорлордун, туугандардын чөнтөгүнөн кетип атат ал акчачы деген. Анан бюджетке мындай түштү, элдин чөнтөгүнөн кеткен акчаны эсептөө эле коюш керек деген туура эмес нерсе болуп калат. Ошон үчүн мисалы бир мисал катары айтып кетейин. Англияда 2000-чи жылдардын башында 75% улуу адамдардын взрослый населения 75% тамеки чекчи да. Анан алар ушундай катуу чараларды көрө баштады. Коомдук жайларда чекпөө, жанагы акцизный маркаларды деген баасын көтөрүү, көчөлөрдө тамеки чекпөө, эл жүргөн жерлерде ушундай нерселерчи деген. Башка запреттерди жанагы моундай больницаларда, окуу жайларында тамеки чекпөө ушундай чараларды киргизип, азыр тамеки чеккендердин саны 30%ден ашпайт да. Көрдүңүзбү? 20 жылдын ичинде 2,5 эсе азайды тамеки чеккендердин саны. Ошондой чектөөлөр менен, ошондой түшүндүрүштөр менен иштеп отуруш дегендей. Алардын ушундай бир пландары бар англиялыктардын. 2030 жылга чейин Англия фактически орусча айтканда страна без табака, тамекисиз өлкө болобуз. Бул проблема бизде чечилет деп ушундай үмүт менен иштеп атышат. Менин оюмча алар да жетиши мүмкүн да. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо коомунун
Yüzgösü var ol çekimcilerin başında öt körgende. Alar yıl sayın öt körp duruşat, biz de kaçıp kalağız. Oşanda analiz kılıp kürsü, sal öpkün rağı köyünçü genavı öz önü kiratkan ölkülerden arasında köy etkende yıl sayın. Köy etkende anam suratı ulatpaydıgın. Ошол кайсы адамдардын катмарында көп болот экен, көбөйөт экен деп карап көрсө, ошол өнүгүп келе жаткан өлкөлөргө биз да киребиз да. Кыргызстандагы жаштардын анан аялдардын арасында көп болот экен да. Именно багы детородного возраста социалдык жактан активдүү периоддогу адамдардын анан азыр biz na özüstü dile göre otuz Kırgızstan'da rak öpkün rakı iyi olsun diye alp ile rakın türleri yaşların arasında koyuyor etti. Ama laje ne onu etti? Yaşar paradat. Biz kaç kras oşol yol menliye git pratavus bul başka hiç ayrı mas yok başka bu türlerden değil. Ana nusunda etapta azartan cenanday zakon türünde başka oşol zakonlar atkaratırgan mekanizmde de atkaratırgan subyektlerde tak İş kılsak tura, cintiği, yakışı cintiği, bugün eklinde olup, bir yıl, iki yılda olup, beş yıl, yedi yıldan düğün anan payda ulaştıydı. Адам үй шартында, үй ичинде, бөлмөнүн ичинде тамеки тартса, ошол тамекинин ошол бөлмөдө отурган адамдар ошол түтүндүн 70% зыяндуулугун өзүнө алат. Демек, бул адамдагы ошондой эле ооруга чалдыгышы мүмкүн. Бул оорунун мындай терс жагы, бул оору тымызын өнүгөттөн, допустим, мисал үчүн инфаркттай болуп, кокустан келип эле жүрөк ооруп калбайт. Бул оору мындай акырындык менен өрчүйт да. Ал бул оорунун 4 даражасы болот. Даражасы ошол оорунун түтүктөрүнүн бүтөлүшүнө байланыштуу болот. Эгерде түтүктөр 20%га бүтөлсө, бул 1-чи даража болуп эсептелинет. Эгерде 20%тен 50%га чейин бүтөлсө, анда бул 2-чи даража болуп эсептелинет. Эгерде бул түтүктөр 50%тен 80%га чейин ичкерсе, анда бул 3-чү даража болуп эсептелинет. 4-чү даражасы болсо, бул түтүктөрү 80%дан 70%дан көп ичкерсе, ошол 4-чү даражасы болуп эсептелинет. Адам биринчи көп жылдан бери тамеки тарткан адам, мисалы үчүн 10 жыл тамеки тартат. Аны көп эч нерсе тынчын албайт. Анда-санда жөтөл болот. Эртең мененкисин жуңган учурда сөзсүз мынтип жөтөлүп, какырыгын түкүрүп, өпкөсүн бир сыйрак тазалайт да, башка эч кандай бул оорунун белгиси жок. Бирок бул ооруда биринчи даражадагы өнөкөт бүтөлмө оору болушу ыктымал да. Экинчи даражада болсо, ал көбүрөөк чарчайт оор жумуш жасаганда. Андан башка эч кандай эч нерсе бул адамды кыжалат кылбайт да. Мындай эч жери оорубайт, анда-санда жөтөлүп коет. Же болбосо жана сасык тумоо, грипп болгондо башка адамдардан көп болсо 2 жума, 3 жумага көбүрөөк жөтөлөт. Андан башка эч кандай белгилери болбойт. Бир гана 3-чү даража болуп, өпкөсү 50%дан көп ичкерген болгондо, ошондо аз-маз демигүү пайда болот. Мындай тепкичтен 2-чү кабатка, 3-чү кабатка чыкканда. Анан бул ооруну аныктоо өтө төмөн деңгээлде турат Кыргызстанда. Себеби дегенде, аны аныкташ үчүн атайын аспап керек да, спирометр деген атайын мындай аппарат болот да. Мисалы үчүн дарыгерге келген оору жүрөгүм ооруду десе, аны дарыгер сөзсүз электрокардиограммага жиберет. Ошол кардиограмма жүрөктүн ишин көрсөтөт. Канчалык деңгээлде иштеп атат, туура иштеп атабы, жакшы иштеп атабы.
Ал эми дарыгерге жөтөлгөн же демиккен оору келсе, аны рентгенге жөнөтөт. Бирок рентген ошол өпкөнүн ишин көрсөтпөйт. Ал только структурасын көрсөтөт дагы, ошол функционалдык деңгээлин көрсөтпөйт. Бул спирометр деген аппарат атайын ошол өпкөнүн функционалдык акыбалын көрсөтө турган аппаратта өпкөнүн көлөмү кандай, ошол демалган түтүктөр ичкергенби, ичкерген эмеспи, ошол жөнүндө бизге терең маалымат берет. Ардактуу профессор деген, почетный профессор деген званияны обычно мындай илимий борборлор, чоң-чоң илимий борборлор или чоң университеттер, мындай академиялар берет да. Бергенде да мындай не обязательно ошол учреждениеге, мындайча айтканда ошол вузга мисалы кошкон салым үчүн эмес. А жалпы мисалы онкологияга, медицинага кошкон эл аралык салымды мындайча айтканда салмактап көрүшөт. Түздөн түзгө кошкон салмактардагы салымдарды салмактап көрүшөт да, анан аяктын жанагы укмуштулук совети чечим чыгарат да мунучу. Анан мен үчүн баягы күтүүсүз бирок жагымдуу окуя деп айтсам болот. Мен мисалы мындай чечим кабыл алгандарды уккан эмесмин. Тбилиси эле академик Еристави дегендин аты коюлган чоң медицинский центр университети менен бар да. Ошолордун укмуштулук совети сунуш кылып киргизип бекитиптир почетный профессор деген наамды. И ошондой эле Тажикстанда Национальный центр онкологии дегени бар, аларда дагычы. Ошол центрдин окумуштуу совети чечим чыгарыптыр, номери менен датасы менен ошол ардактуу профессор, почетный профессор деген наам ыйгарышыптыр да мен кошкон кылган эмгегим үчүн жалпы эл аралык коомдо мындай медицина тармагында, илим тармагында дегендейчи. Ну, мен ойлойм, мен бул биздин жалпы Кыргызстандын окумуштууларына тиешелүү нерсе деп. Биздин онкологияда онкология оорулардын дарыланышына жардам боло тургандай кылып өкмөттөн чыккан закондор бар. Ошол закондор, министерствонун закондон кийинке чыгарылган приказдар бар. Ошого ылайык пенсионерлер, Чернобылдын катышуулары, жанагы өлкө баатырлары, ушундай категориялар бар да деген инвалидтер дегендейчи, алар өздөрүнө ылайыктуу ушул өкмөт бекитилген льготалар бар. Ошону менен же заплатасы аз, же болбосо бошотулган учурларыбыз да көп да. Жыл аяктап баратканда ушу элге журтка кааларым бар да. Жыл быйыл кыйын жыл болду. Мен политикалык жакты айтпаганда деле коронавирус элдин экономикалык шарты кыйын болду дегендейчи. Ушул элибиздин журтубуздун ушундай аламаттан аман эсен чыгып кетишин каалайм. Өткөн өтүп аткан жылыбыз ушундай кыйынчылыктын жылы болсо дагы, келаткан жылыбыз аны жаап келе турган жакшы тынччылыктын, токчулуктун, самырландын, ден соолуктун жылы болсун. Ишибизде ийгилик болгон, өлкөбүз гүлдөсүн, өссүн, жаштарыбыздын келечеги кең болсун. Баарыңыздарга сенирмин.